Датага маани бересизби? 2 февралда Кыргыз өлкөсүндө 37 түгөө никесин каттатты. Социалдык тармактарда 2 февраль бир кылымда бир келчү күн деп аталып, ушул күндү эсте каларлык кылып өткөргөндөр болду. Бул күнү дүйнөнүн булуң бурчундагы жуптар баш кошуп, үй бүлө атталышты. Ал эми Кыргыз өлкөсүндө дагы 02-02-2020 деген сан басылган көлүктүн ээси болгон үй бүлөлөр түптөлдү. Мамлекеттик каттоо кызматынын басма сөз катчысы 2 февралда 37 нике катталганын айткан. Республика боюнча 2 февралга карата 37 нике каттоодон өттү. Алардын 26-сы Бишкектеги Бакыт үйүндө, 11 өлкөнүн ар кайсы аймактарында катталды. Белгилей кетсек, нике күбөлүгүн расмий алгандар 1 ай мурда арыз таштагандар. Мыйзамга ылайык каттоого 1 ай мурда жазылуу керек, деди маалымат катчысы. Кытайда коронавирустун күч алганына байланыштуу жаштар үчүн маанилүү болгон 2020 жылдын 2 февралында үйлөнүүгө тыюу салганын маалымдады. Маалымат Благ, Спутник KG. Ирандын борбору чегаранга Бишкектен самолеттор түз уча баштады. Ар дүйшөмбү сайын Verge Airlines авиакомпаниясынын Boeing 737-300 үлгүсүндө учактары каттап турат. Бишкектен Ирандын борбор калаасы чегаранга уча турган аба каттама ачылды. Бул тууралуу Манас эл аралык аэропортунун маалымат кызматы билдирди. Чегарандан келген биринчи учак бүгүн Бишкекке конгон. Аны транспорт жана жолдор министрлиги, Манас эл аралык аэропорту, Жарандын авиация агенттиги, Тышкы иштер министрлиги жана туризм департаментинин жетекчилиги тосуп алганын айтат. Мындан ары ар дүйшөмбү сайын ирандык Verge Airlines авиакомпаниясынын Boeing 737-300 үлгүсүндөгү учактары Чегаран Дүйшөмбө, Бишкек Чегаран багыты боюнча каттап турат. Учуу убактысы 2 саат 35 мүнөттү түзөт. Билет баасы бир тарапка $250 болмокчу. Маалымат Благ, Спутник KG. Бүгүнкү күнгө берилген маалыматтар боюнча Кытайда тажылуу вирустан 361 адам көз жумду. Бул туурасында чет өлкөлүк басмалар Кытайдын саламаттык сактоо министрлигине таянып жазууда. Маалыматка ылайык аталган дартты жугуп алгандардын саны 17 миңден ашкан. Эске салсак, өткөн жылы Кытайдын Ухан шаарында белгисиз пневмония оорусу күч алган. Көп өтпөй эле адистер бул дарттын тажылуу вирус экендигин аныктап чыгышкан. Маалымат Благ, Калыс медиа. Коронавирус менен жааркаган Харбин шаарынын жашоочусу Денисак кызды жарык дүйнөгө алып келди. Кытайдын Харбин шаарынын жашоочусу кош бойлуу кезинде коронавируска кабылган. Ошого карабастан Денисак кызды жарык дүйнөгө алып келген. Бул тууралуу жергиликтүү басмалар жазып чыгышты. Маалыматта жазылгандай, ал кош бойлуу болгонун 38 аптасында кооптуу делинген коронавируска кабылган. Анын абалы канчалык оор болгонуна карабастан, дарыгерлер ага кесарево жасоону пландашкан. Операциянын жыйынтыгында эне салмагы 3 кг 300 грамм болгон Денисак ымыркайды жарык дүйнөгө алып келген. Дарыгерлердин айтымында, жаңы төрөлгөн ымыркайдын абалы жакшы. Ал эми эне менен баланы атайын палатага которушкан жана дарыгерлердин көзөмөлүндө, деп жазылган маалыматта. Маалымат Благ, Спутник KG. Эскертүү: 12 күндөн кийин убактылуу айдоочулук куөлүктүн мөөнөтү бүтөт. 2019 жылдын 10 июлунан баштап берилген убактылуу айдоочулук куөлүктүн жарактуу мөөнөтү 15 февралда бүтөт. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматы билдирди. Маалыматтын ыңгайсыздыктын алдын алуу максатында мамлекеттик каттоо кызматы айдоочулардан убактылуу айдоочулук куөлүктөрдү 15 февралга чейин алмаштырууну өтүнөт. Убактылуу айдоочулук күбөлүктөрдү туруктуу күбөлүктөргө, УНА мамлекеттик мекемесинин аймактык бөлүмдөрүнөн алмаштырууга болот. Бишкек шаары боюнча арыздар Чокон Валихонов көчөсүндөгү номер 2 дарегинде кабыл алынса, даяр айдоочулук күбөлүктөр номер 4 калктык тейлөө борборунда берилет. Белгилей кетсек, 2019 жылдын 25 декабрында Кыргызстанда убактылуу айдоочулук күбөлүктөрдүн мөөнөтү 2020 жылдын 15 февралына чейин узартылганы маалым болгон. Тиешелүү буйрукту премьер-министр Мухамбеткалый Абылгазиев кол койгон. Маалымат Благ, Назар Ньюс KG. Орусияда коронавирус жуктурган чет өлкөлүктөр депортацияланышы мүмкүн. Орусиянын премьер-министри Михаил Мишустин коронавирус жуктурган чет өлкөлүк жарандар өлкөдөн депортацияланышы мүмкүндүгүн билдирди, деп жазып чыкты Борбор Азия жаңылыктар кызматы. 3 февраль күнү эртең менен жарыяланган маалыматка ылайык, Кытайда 2019 НКОВ коронавирустун 17238 адам жуктуруп, 361 киши өлдү.
Мындан тышкары 2 февралда бул вирустан Филиппинде 44 жаштагы бейтап каза болгонун кабарлаган. Өткөн жумада Орусиянын Забайкалье крайынын Тюмень областында коронавирус жуктурган 2 адам аныкталган. Алар Кытайдын жарандары. Учурда Читадагы инфекциялык ооруканада жаткан бейтаптардын бири Орусиядагы шарттарга жана дарылоо укмасына даттанууда. 30 январда Орусия Иракка чыгышта Кытай менен чек арасын кеминде 7 февралга чейин жапкан. Мындан тышкары аэропорттордо Кытайдан келген бардык орусиялык туристтер текшерилүүдө. 30 январда Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму коронавирус башка өлкөлөргө жайылып жаткандыгына байланыштуу эл аралык мааниде өзгөчө абал жарыялаган. Маалымат Блак Назар Ньюс KG. UFC'нин президенти Дана Уайт Хабиб ыйык Рамазан айын күтөт. UFC'нин президенти Дана Уайт Хабиб Нурмухамбетов менен Конор Макгрегордун ортосундагы реванш беттеш качан болоору тууралуу айтты. Уайттын айтымында мелдеш 2020 жылдын күз айларында болушу мүмкүн. Эскерте кетсек, эки спортчу 2018 жылы октябрь айында кезе келип, анда Хабиб 4-раундту мунтуу укмасы менен жеңишке жеткен. Беттештен кийин Хабиб менен Конордун тарапташтары мушташа кетишип, Хабиб чемпиондук курду бир канча убакыттан кийин гана алган. UFC'нин учурдагы жеңил салмак категориясы боюнча чемпиону Хабиб Нурмухамбетов ирландиялык Конор Макгрегор менен реваншка чыгууга макулдугун берген. Орусиялык мушкердин атасы: "Бизге дагы Конор менен реванш керек, бирок $100 миллион бергиле. Фергюнос менен беттешкен эртеси ушул сумманы беришиңер, менен реванш өткөрөбүз. Бул беттеши Дана Уайт кылып жаткан болсо уюштурсун", деп айткан Абдулманап Нурмухамбетов. Дана Уайт Хабиб менен Тоннин беттешинен кийин мусулмандардын ыйык Рамазан айы башталат. Орусиялык мушкер аны күтөт, ошондуктан беттештин болжолдуу убагы деп сентябрь, октябрь жана ноябрь айларын көздөп жатабыз, деп билдирген. Маалымат Блак Назар Ньюс KG. Адил Турдукулов Сапар Исаковду мактаган бир репортажы үчүн $500 кимден алат? КСБК партиясынын саясий кеңешинин мүчөсү Адил Турдукулов акыркы кездери өзүн журналист тармагында да сынап жүрөт. Көпчүлүк учурда Шаматов YouTube каналына материал даярдап калма жайы бар. Ар кандай социалдык берүүлөрдү алып барып, карапайым адамдардын турмушун чагылдырып калып жүрдү. Ал эми Бишкек тесиндеги коррупцияга байланышкан сот ишинде айыпталып 15 жылга камалган Сапар Исаковду актоого киришти. Сапарды баатыр катары көрсөткөн репортаждарды жасап, аны болушунча элге жайылтууда. Ишенимдүү булактар кабарлагандай, Турдукул Исаковду мактаган ар бир репортаж үчүн $400-500 акча алат экен. Учурда бул каражатты кимдер аркылуу алып жатканын тактап жатабыз. Жалгыз батир сатып итке минип калган адамдын кейпин кийген Исаков өзүн мактаган репортаждарга каражатты кайдан таап жатат? Же тесттен урдаган миллиондорду иштете баштадыбы? Маалымат Блак Назар Ньюс KG.